Çevresi kulut. Munara. Hemen değer. Aha. Andamese bardığınızlarga çoğun rahmat gelip katışkanınızlarga. Birinciden salamatsızlar bu. Şu bugün bayram bolup kalıptır. Şunu eski alıp alan okşayız. Bırak jakşı azır. Köptögön kişiler katışıp atat. Urmattuu mekendeşteribiz. Bu webinar biz fondunun student mentoring proyektinin alkağında ötüp jatat. Bu bizim 4-cü webinar boluş kerek. Bir temanı tandap alganbız, siler menen çogu, studenttер менен çogu. Al degen Erfolgreicher Start ins Berufsleben bolчу. Al temanı bolsa biz 3 bölü alganbız. Birincisi Einstiegsmöglichkeiten, ikincisi olsa bugün öte turgan Job Suche und Bewerbung, anan kiyinkisi olsa daha bir tema bolmokçu ушул теманын алкагында. Daha bir жолу кайталап кетейин, бул негизи бул вебинарлар Германияда окуп жүргөн студенттерге ылайыктуу. Бирок албетте башка Алпер болобу же FSJ кылып аткандар деле катышса болот, же Кыргызстандан катышса болот. Эгер де түшүнбөй калган жерлериңер болсо, анда сөзсүз түрдө суроолоруңузду сураңыз. Агендабыз боюнча 35-40 мүнөт вебинар кылсак, андан кийин суроо-жоопко өтүп болот. Суроо-жооп сөзсүз түрдө эле бул темага байланыштуу болушу керек эмес. Башка суроолоруңар болсо, алар да бере кетсеңер болот. Анан колдон келишинче мен модератор катары же болбосо биздин коногубуз Акак Сыргак кызы жооп берип кетмекчи. Анда эмесе акырындан башта берелик. Бүгүнкү коногубуз Германияда IT тармагында иштеген биздин мекендешибиз Акак Сыргак кызы. Акак, чоң рахмат биринчиден сага ушул вебинарды келип сүйлөп бергенге макул болгонуңа, убакытыңды бөлүп. Анда эмесе вебинарыбызды баштайлык. Сөз сенде да анда Акак. Саламатсыздарбы? Чоң рахмат. Майрамга карабай баарыңыздар келип катышып берип аткандарыңызга. Яйцетке уюштуруучулардын баарына чоң рахмат. Менин атым Акак Сыргак кызы, кыскача айта кетейин. Дортмунд шаарында Адес ОС IT консалтинг компаниясында Java developer болуп, Java entwickler болуп иштейм. Германияда өзүм фах окшуу эле Дортмундду окуп бүтүргөм. Азыркы учурда Дортмундда жашайм. Азыр мен бир аз интерактивдүү болсун деп атайын бир кичине оюн катары эме кылып койдум эле, бирок убакыт чектелүү эмес э, кыла берсек болот. Ооба, кыла берелик, жакшы болот. Силер азыр ар бириңер өзүңөр чатка өзүңөрдү эки сөз менен анан бир смайлик менен тааныштырасыңар да. Мисалы мен Акак Дортмунд, анан жанына бир айтишниктин бир компьютердин смайликин жөнөтөм да. Анан ошол сөздөрдөн кийин мен вебинардын жүрүшүндө ошол сөздөрдү колдонгон кезде бул keywords болот да, шлюсльдарда. Ошол сөздү угуп калсаңар, чаттагы сөздөрдөн менин оозумдан сүйлөп аткан кезде угуп калсаңар, bingo деп ким биринчи жазса, анан ошол шлюсльдарды жазса, ошол адамга пункт кетет. Сиздер байкап турасыздар э? Түшүнүктүү болду Канат байке? Сиздин микрофонуңуз өчүк. Түшүнүктүү болду. Калгандары кандай? Түшүнүктүү болду баарына? Же бир жолу дагы эме кайталап кетелик, анткени азыр дагы бир эки киши кирип атат. Акак, дагы бир жолу айтып коесуң ба? Кайталап кетелик. Ар ким өзүн чатка эки сөз менен бир смайлик менен өзүн тааныштырат. Аты болушу мүмкүн, же жашаган жери болушу мүмкүн, же хоббиси болушу мүмкүн, же окуп аткан студент фах болушу мүмкүн, же университет болушу мүмкүн. Эки сөз бир смайлик болуш керек. Ошол сөздөрдүн баардыгы шлюсльдарт болот бизге. Ошол шлюсльдарт мен сүйлөп баратканда вебинардын аягына чейин, мисалы мен Дортмунд Акак, анан бир смайлик кошсом, мен Дортмундда жашайм дедим. Бул шлюсльдарт Дортмунд кошулду. Ошону уккан кезде
Bingo деп жаз, анан Dortmund деп кошуп чатка ким биринчи жазган болсо, ошол адамга пункт кетет. Эң акырында ким көп пункт алса, менен кичинекей белек бар. Почтадан салып жиберем. Эң сонун, абдан сонун экен. Адрес сонун эмесе, көрсөтүп койсом болот. Адрестин кружкасы, магнити, анан блокноту, эгер Dortmund'ка келсе, офисти толук кыдыртканга тур. Мына, эң сонун болду. Анда эмесе дагы бир жолу кайтала кетейин. Ар бириңер чатка өзүңөрдү тааныштырышыңар керек эки эле сөз менен. Анан бир смайлик коесуңар. Анан ошондо мисалы Акак айтып атканда, Акак ошол сөздү колдонгондо бинго деп ким биринчи жазса, Шлюсельбергди кошуп жазасыңар, э? Шлюсельбергди кошуп анан жазышыңар керек. Анан ошондо силер ар бириңер упай аласыңар. Анан ким эң көп упай алган болсо, ошого Акак көргөзүп кеткен белектерин берет. Анда эмесе чатка жазгыла сураныч. Окей, бул жүрүшүндө кете берет, вебинардын аягында бардыгын эсептейбиз. Анда эмесе кеттик темага өтсөк, бүгүнкү темабыз ошол бевербдук суу, анан бевербиңиз процесси, бевербиңиз процесс кандай болот, анан биз жумушту кантип издейбиз. Бул жакта негизинен ауыз билдин кылгандар, анан бул жакта иштегендер болгондуктан кээ бир сөздөрдү, терминдерди немисче колдонуп кете берсем уруксат деп ойлойм, канат байкет. Туурабы, азыр көбүнчөсү Германияда болгон үчүн немисче, кыргызча болмокчу, анан суроолоруңар болсо түшүнбөй калсаңар анда чатка жазып койсоңор болот. Ошондой кылсак болот. Биринчи биз студиумду бүткөндөн кийин кантип жумуш издейбиз. Биз кайсы специальностту окуганыбызга карабастан кантип биринчи өзүбүздүн берүү слибимди баштайбыз деген темада. Биринчи эле берүү слибимди башташ үчүн эң жакшы вариант бул Work Student Job деген бар. Work Student Job бул жакта баардыгыңар билсеңер керек. Während der Student Zeit, да, ошол окуткан убакыттын ичинде компанияларга бевербиңдерди жиберип, ошол кезден баштап Berufs Erfahrung sammeln war. Ошол тажрыйбаны ошондон баштап курдук. Анын дагы бир жакшы жери канат байк бир жактан аябай түшүн болот эле. Рахмат. Бул Work Student Job дегендин эң жакшы жери эгер силерде Pflicht практикум болсо, ошол Pflicht практикумга эсептетип саласыңар, ошол менен катар силерге опыт кетет, практикаңар эсептелип кетет, аны менен катар силер акча иштей аласыңар. Буга кандай бевербиңиз кылыш керек? Бул бевербиңиз процесске келгенде азыр мен детальны айтып берем. Экинчи варианты, силер бирок während der Studentzeit эч нерсе кылбадыңар дейли. Окудуңар, дипломуңарды алдыңар колуңарга, бирок эч кандай опыт жок. Ошондой студенттерге Германияда трейнершип деген бар. Трейнершип деген бул кадимки эле Vollzeit Arbeiter сыяктуу, Mitarbeiter сыяктуу эле кадимкидей контракт менен иштейсиңер, кадимкидей эле айлык аласыңар, бирок Vollzeit Mitarbeiterге караганда бир аз азыраак, бир аз эле бирок көп эмес, азыраак айлык алат. Ошол бир жылдан эки жылга чейин узарса болот да. Мында дагы мында бир жакшы жери силер мисалы окууну бүткөндөн кийин, мисалы айтини бүттүңөр дейли, айтини бүткөндөн кийин айтинин толтура бир тармактары бар, кайсы жагынан баштайм деп мындай кичине адам мындай ориентация ала албай калган кездерде көбүнчө ушул трейнершип программасын алышат да. Анан компанияларга киргенден кийин трейнершипте баардык аптайлуңдарда каалаган аптайлуңдарда жумуштун процессин, ар бир aufgabenin процессин каалагандай көргөнгө уруксат болот да силерге. Андан тышкары өзүңөргө ментор, бул жакта body деп коет, pata деп коет, pata аласыңар, pata кылып бирөөнү берет да. Ошол адамдан каалаган нерселериңерди сурап, 1-2 жыл өзүңөр ориентация кылсаңар болот да. Мында бирок жакшы эле айлыкка иштесе болот. Андан кийин сразу Vollzeit'ка өтүп кеткенге мүмкүнчүлүк бар да.
Андан кийинки үчүнчүсү бул ошол фолсайт деп айтылат. Силер фолсайтка киргенде, фолсайт деген бардык эми бул жактагылар түшүнүктүү болушун 100% жумушка киргенде бул да жакшы болот да, мурда практикум кылганыңар, беркчтен кылсаңар же тренинг кылсаңар бул силерге аябай чоң плюс болот. Эми ошол эмелерди кантип издейбиз? Кантип тренершипти кантип табабыз, веркштендин жопту кантип табабыз, фолсайтты кантип табабыз. Google is their master деп коет да немистер. Google is their master. Google'га жазса эле көптөгөн жоб порталдар чыгат. Аябай көп жоб порталдар бар. Германиядагы эң популярдуулардын бири Stepstone. Stepstone бар, Glassdoor деген бар. Анан Indeed бар. Ушул порталдардан көпчүлүк жумуш издешет. Андан тышкары ар бир компаниянын силердин өзүңөр көздөгөн бир компания болсо, эгер мисалы мен деген PwC'де иштегим келет, же болбосо мен деген Google'дун Германиядагы филиалында иштегим келет деген болсоңор, анда ошол Google'дун Германиядагы сайтына кирип, ошол жерде карьера деген бөлүмгө кирип, Offenstelle деген жака кирип, же болсо vacancy деп жазат, ошол жактардан кирип, анан кийин позицияларды тандаса болот да. Андан тышкары дагы инициатив бевербум деген бар. Инициатив бевербум деген ошол мен айткандай эле Google'да иштегиңер келди, карьера деген багытына кирдиңер, ал жакта силерге ылайыктуу позиция жок экен, бирок силер инициатив бевербум кылсаңар болот. Мында силер жазасыңар, ошол жерде имейл турат, сөзсүз HR'дын имейли болот. Ошол имейлга эле силердин мотивационуңар, Lebenslauf, Arbeitszeugnisse, Bachelorzeugnis, негизи стандарттарга кайсылар кирет, ушул унтурлаган, ушул документтерди даярдап, ошол HR'дын имейлине жиберсе болот. Бул инициатив бевербумда. А эгер позиция тапсаңар, ошол сайттын эле ичинде эле бевербумдарды жиберсеңер болот да. Андан тышкары, мисалы, Stepstone деп айтып кеттим. Stepstone дегенде бир гана компаниялар өздөрүнүн гана вакансияларын чыгарышпайт. Андан тышкары анын ичинде Vermittlungs агентуралар бар да. Stepstone'дун да ичинде Vermittlungs агентуралар бар. Компаниялар өздөрү издегенденге мындай инвестиция кылгысы келбейт, же болбосо мындай ага деген ресурсу жок болушу мүмкүн. Ошон үчүн ошондой Vermittlungs агентураларга Auslagern кылат да, outsource кылат. Ошол жакта мисалы Radbacher деп аябай Германияда белгилүү Radbacher деген Vermittlungs агентура бар. Алар ошол бир компаниянын вакансиясын өздөрүнүкү сыяктуу кылып туруп, бул компания деп точно жазбайт. Мисалы бизге деген software инженер керек, мындай-мындай нерселер керек, мындай-мындай знаниясы болуш керек, анан силер мындай-мындай нерсе күтүп атат деген сыяктуу кылып эле өздөрүнүн иштерин алышырайын деп коет да. Анан силер бевербумду ошол Vermittlungs агентурага жибересиңер. Анан Vermittlungs агентура алар бир сыйра чек кылышат, анан ошол туура келе турган болсо приблизительно, анан компания анан чалып алып, анан кайсы компания экенин, кайерде жайгашканын силер менен телефон интервью кылат да, бир аз ауыстабыш кылат. Ошентип анан бардыгы жакшы болсо, анан компания менен сүйлөшүп, анан сени менен сүйлөшүп, экөөнүн ортосунда анан бир термин кылат. Биринчи телефон кешпирек болот. Обычно негизи мындай стандарт боюнча ушундай, эми ар кимдики индивидуально да болушу мүмкүн да. Биринчи телефон кешпирек болот. Телефон кешпиректе эгер жар ошол телефон кешпиректе компаниядан чалган адам менен жарым сааттан ашык сүйлөшкөн болсоңор, 20 мүнөттөн жарым саатка чейин сүйлөшкөн болсо адам, анда бул аябай позитив дегенди билдирет да. Позитив деген билдирет, андан кийин булар сени face to face интервьюга чакырат дегенге ыктымалдуулук чоңураак да. Андан кийин Stepstone'да ушундай болот процесс негизинде, эгер фермитлер аркылуу болсо. Эгер Stepstone'да компаниялар өздөрүнүн да иштерин алышырай кылат, анда компаниянын сайтына ферлинкинг болуп кетет да. Ошол ферлинкинг боюнча кайра эле компаниянын өзүнүн сайтына келип бевербумун сундурлагын жиберсе болот.
Андан тышкары социальный медиа бар азыр. Социальный медиа жоп суха социал медиа. Бул LinkedIn, бул мировой, дүйнөдө 200 канча миллиондон ашык эмеси бар, катталуучусу бар. Анан Xing. Xing көбүнчө могу Deutsch Sprachraum да аябай белгилүү да. Анан ал жактарда профилди аябай жакшы даярдаш керек. Ал жакта мындай каалагандай эле сүрөттү коюп койбостон, атайын даярдап, бевербиңиз фото коюп, мен ушулардын бардыгын лайв көрсөтүп кетсем болобу, мен даярдап койдум эле. Ооба, жакшы болот аябай. Билишерим тайлан кыла алам, э? Окей. Көрүнөт, ооба, көрүнөт, ага. Окей. Бул мисалы Xing'дин сайты да. Мен өзүмдүн профилимди азыр көрсөтө берейин. Бул профилде мисалы премиум деген бар. Анан жөнөкөй эле базис бар. Премиумга кылганда көбүнчө рекрутерлер, бул жакта көбүнчө рекрутерлер отурушат да, мындай издешет да жумушчулардычы. Рекрутерлер жумуш таап бергени үчүн компаниядан канча деген миллион демо, канча деген миң евроларды алышат да булар премиум. Өздөрү ушундай сүйлөшүлөт. Премиумдун митлети болсо адам анда рекрутерлерге бат-баттан мындай эмесине лентасына чыгып ошолорго көбүрөөк көрүнөт да. Ан үчүн деген акча төлөш керек, студенттерге атайын рабаттар болот бул жакта. Анан бул жакта эмнеге ошол негизи Arbeits Umfeldте эмнелер wichtig, кайсы компаниялар кандай өнүгүп атышат, ошолор жөнүндө жакшы посттор чыгып турат. Айым Facebook сыяктуу эле түшүндүрүштүн деле кереги жок. Андан тышкары бул жакта Stellenmark деген бар. Stellenmarkта мисалы мен Дортмундда жашайм. Примерно 50 км үйүмдөн 50 км алыска барып иштеп келе алам мен деп жазсам. Эмне мен кимин мисалы software entwickler десем. Издей турган болсом, бул жакта толтура вакансиялар чыгат. Мына 2564 вакансия. Мисалга да. Ушул жактардан карап туруп эле, анан бул жакка анфрага жиберсе болот. Алар силердин Xing профилиңер карап туруп өздөрү жазышы мүмкүн, же болбосо кайра эле өздөрүнүн сайттарына ферлинк кылышат. Ушундай эле принцип. Анан бул жакта рекрутерлер айтпадым ба, компаниялардан 1 метарбайтер таап бергени үчүн жакшы акча алышат деп. Ошончо рекрутерлер аябай бул жакта активдүү. Силердин Lebenslauf бул жакта жакшы түзүлгөн болсо, аябай мындай кызыктыраарлык болсо, анда рекрутерлер өздөрү эле аркаңардан чуркап келет да. Мисалы мындай жаза берет да, мындай кылып сен буга кандай карайсың, мага мындай офнеш деле бар, бизде мындай офнеш деле бар, кайра кайра мисалы ушинтип жазып турушат да. Андан тышкары LinkedIn бар, экөөнүн негизги мындай концепциясы окшош эле. Бул жактан дагы ошол көп нетверк түзсө болот, анан кайра эле жумуш издесе дагы болот. Мында кайра детальна көрсөтүп беле го, негизи ошол Facebook сыяктуу эле иштейт. Окей, булар social медиага болду. Буга чейинки эмелерде суроо барбы? Менде суроо бар эле, мисалы Xing болобу же LinkedIn болобу жана профилди даярдап атканда ошол мисалы бир фирмада иштеп кеткен болсо ошол жөнүндө жазыш керекпи? Мисалы ошо жазган деген жардам береби кийинки жумуштарга? Мисалы мен модулдан модулга чейин иштедим. Мисалы software engineer, анан эмне жумуштарды кылганым, ошону кандай жазышып кетиш керек?
Aha, azır koşup gideyim şu an. Так, дагы көрүнөт да мен билишерим. Мисалы мен өзүмдүн профилиме кире турган болсом азыр. Менки basic, мен азыр активдүү түрдө жумуш издебей келемин ошон үчүн. Мына визитин карта дегенде бул жакта турат. Мисалы мен эмне окудум? Азыр мен кайсыл жерде иштейм, кайсыл компанияда иштейм. Анан ылдыйраак келгенде менин бердегам жазылып турат. Бердегам Васих Писецкий мактап берүүс эрфарым. Бул жазган аябай маанилүү. Бул бирок кайсыл жумушка, кайсыл позицияга адам бевербун кылып атат ошол баарыны да. Мисалы софтвер инженерге бевербун кылып атсам, менин мурда келнерин болуп иштегеним буларга кызыгы жок да. Ошон үчүн ошол кайсы позицияга кылып атса, ошого тиешелүү эрселерди жазса, айрыкча моу академический мисалы диплом менен иштегендер, буга чейинки чын компанияларда иштеген эрфарымдарын жазса аябай жакшы болот. Мисалы буга чейин мен Адесодо бир иштеп кеткен, мурда кийин Певицеде иштедим, Абшлюс Арбайт. Анан кайра келип Адесого келдим да. Андан мурункулар дагы бар, анан мурда IT агентствосунда иштеген. Анан бул жакта дагы важный, бул Ausbildung деп кайсыл университеттерди бүткөн, ошолорду да жазса болот. Анан Fähigkeit дегенде эмнелерди жакшы кыла алат адам. Ошол skills, hard skills, soft skills экөөнү тең жазса болот. Анан бул жакта эмнеди издеп атканбыз? Биз жаңы жумуш издеп атабызбы же жөн эле өзүбүздүн бир айылдагы адамдар менен сүйлөшүп, алыстаныш кылгыбыз келет да, кошулатты жазып койсок болот да. Анан хоббилер, анан кайсы тилдер, анан квалификациялар, анан башка алсайтынын деңге, мисалы мен диадер стипендия алгам, ошону жазсам, IT стипендия алгам, ошону жазсам. Булардын баардыгы плюс болот да, болушунча мактаныш керек да. Ооба. Эмне өзүңдүн сапаттарыңды сатканды билиш керек да. Өзүсүн буга чейинки эмне кылгандарыбызды, опытыбызды сатканды билиш керек. LinkedIn'де деле ошондой эле, экөө тең эле окшош эле. LinkedIn болгону чоңураак интернациональный колдонулат. Иксинде немистер көрүп калат. Башка суроолоруңар барбы ушул тема боюнча? Катышуучулар унутпай отурушат. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Бул диплом жок эле жумуш тапса болобу же кандай? Сиз Германиядасызбы? Ооба, мен Германиядамын, азыркы жерде. Сиз окуйсузбу? Жок, мен азыр алып бермин. Аупер болуп эле жумуш тапканга болот, эгер сертификат менен, там IT боюнча сертификат менен. Эгер сиз Кыргызстанда IT окуган болсоңуз, дипломуңуз бар болсо, аны тапшырсаңыз болот. Дагы бир экинчи вариант бар. Только айтишниктерге акыркы 7 жылда 3 жылдык опытын доказать эте ала турган кагаз болсо колунда, анда айтишник болуп жумушка киргенге болот. Бул 2020 жылы 1 марттан баштап жаңы закон кирген Германия. Сиз бул жакта кайсы окууда окугансыз? Мен фак окушуп эле Дортмундда бизнес информатикс, wirtschafts информатик. Ausbildung'da университет. Фак окушуп эле деген университеттин бир түрү. Рахмат. Дагы суроо болбосо StepStone боюнча дагы кыскача. StepStone'да дагы ушундай эле система. Ошол бул жакта дагы профилдерди создавать этип койсо жакшы болот жумуш издегенге. Кайра-кайра бир профилди эле 10 жолу создавать этпеш үчүн 1 жолу создавать этип коюп туруп, анан ошолорду эле компанияларга жиберсе болот да, профилин деле карашат алар. StepStone'да дагы ушундай. Дагы суроолор, бевербуңуз процесс көрүп
Çatka. Bak, ben hazırım onun freigabını ölçüp koyayım. Азыр чатка мен анда окуп берейин, суроону чатка жазылган. Бейиш жазып атыптыр. Ушул бивербун боюнча тагыраак маалымат айтып кетсеңиз болобу? Кантип туура жазыш керек? Кайсы пункттарды көбүрөөк эске алыш керек? Көпчүлүгү бивербун CV, мотивацион сприфтен ката кетиришип алып, ишке окууга кире алышпайт. Да. Эгерде рационалдуу караганда, мен ушум боюнча көпчүлүк фирмалар портфолио сурашат. Жана презентация сурашат дейт. О, бевербуңуз кешпекте. Жогорудагылар жөнүндө маалыматыңыз жокпу? Жолдо бараптыр, ошон үчүн жазганга туура келди дейт. Бирок бул бевербуң боюнча экен, анда акак сен бевербуң боюнча айтканда ушуларды да эске сала кетсең болот экен. Ага, мен бул боюнча да азыр силерге байыш билдирди даярдап койдум өзүмдүктөн. Азыр көрсөк болот. Бевербуңуз кешп жыйынтыктай берели жооп суха боюнча. Башка суроо жок экен, анда бул мен жыйынтыктай берелик, анан кийин бевербуңуз кешпекке өтүп кетелик. Бевербуңуз процесси кандай жүрөт? Бевербуңуз процесси негизи бир стандарт бар. Бирок ар кимдики индивидуально ар кандай да болушу мүмкүн, да? Стандарт боюнча силер ошол азыркы мен көрсөткөн порталдардан бир позиция таптыңар өзүңөргө. Аны жериш үчүн сайтына кирсеңер, кайсы документтерди анфордорун кылышатылар, кайсы документтерди аларга керек, ошолорду өздөрү тизмелеп жазып коюп, ошол гана документтерди жериш керек. Андан ашык эмес, андан кем эмес. Ар бир компаниянын ар түрдүү. Анан эгер аябай мактангыңар келип атса, мен деген супа арбайтсойдунсун бар десеңер, анда зонс дегес деген бар, анда зонс дегеске ээлик болсо болот. Анан бевербуңда университетте окугандарга айрыкча университетте бевербуңс мапын чек деген атайын ангебот бар. Ар бир университетте бар, мен билгенден. Билбейм, кээ бирлери кылбаса. Компаниялар өзөрү кызыктар. Университетте бүткөн студенттерди өздөрүн алганга кызыктар. Ошон үчүн өздөрүнүн HR-дагылары барып, айына бирби, кварталга бирби бевербуңс мапын чек кылышат. Ошолго бевербуңс мапын чекке даярдап, мисалы Ферхау келди дейли биздин университетке. Ферхаунун сайтына киресиңер, алар эмне-эмнелерди важный, алар кайсы документтер важный. Ошолорду карап туруп, өзүңөрчө документ даярдап көргүлө дагы университетке эле барып, мапын чек кылып өткөрүп көрсөңөр болот. Алар айтат: "Момон туура эмес жазыптырсың, мондай кылсаң биз сени алмакпыз, булар туура эмес" деп өзүрү силерге фидбек берет да. Бир эме жакшы нерсе. Анан экинчиси биринчи Lebenslauf түш керек. Lebenslauf'ta дагы өтө кыска эмес, өтө узун эмес, ал жакка да кешиште жазып салбастан, анан бир эле мунчасында мен бул жерде мындай болуп иштедим эле эмес. Мисалы, мен бул жерде мунчасына чейин бул компанияда, бул позицияда бечелер арбайтты, бул темада жаздым деген сыяктуу бир 2-3 сөз көбүрөөк жазыш керек да. Алар силердин жана Lebenslauf'ыңарды көргөндө аларга түшүнүктүү болуш керек да. Алар даже эрлойтурун кылбай болуш керек да. Биринчиси Lebenslauf'ты кантип жазабыз, мен азыр көрсөттүм. Приблизительно мен өзүмдүкүн көрсөтө берейин. Сүрөт аябай маанилүү. Анан мисалы биринчи эң акыркы азыр эмне кылып атасыңар? Ушул эң үстүнө жазылат негизи стандарт боюнча. Алар башында эле баштаганда бул азыр эмне кылып атыптыр деп ошону эле карайт да. Андан кийин кызыктуу болсо анан бул жактарын карайт. Анан Берюслауф бан буга окшогон стандарттарды, буга окшогон бүлгүлөрдү эмеден интернеттен аябай көп табасыңар да. PC кентнеси мисалы буга чейин IT-де иштегендер айрыкча
Маанилүү кайсыл тилдерди билесиңер? Java'ны билесиңерби? SQL'ди билесиңерби? Cloud платформаны билесиңерби? Ошолар дагы маанилүү. Эмнени билсеңер, ошонун бардыгын жазыш керек. Анан хоббиңерди жазып койсоңор болот. Сүрөт да аябай маанилүү. Сүрөт качествосу аябай жакшы болуш керек. Ошол. Анан контакттарды аябай текшериш керек. Контакттар дагы туура болуш керек. Алар кайра силерге чалып атайт. Экинчиси аншрайбен. Аншрайбен деген мотивационный бриф деп айтылат. Cover letter деп айтылат англисчесинде. Аны кантип жазышыбыз керек? Бунун дагы өзүнүн стандарты бар. Кантип жазабыз? Мисалы, өзүңдүн адресиң, компаниянын адреси, кайсыл позицияга коюп атасың? Бул менин былтыркы 2 жыл мурдагы аншайдым деркен. Анан биринчи абзац эмне? Ошону жазыш керек. Мисалы, биринчи абзацка мотивацияңды жазасың. Экинчи абзац буга чейин эмне кылгансың? Ошону жазасың. Үчүнчү абзац эмне бул интернет сага эмне үчүн кызык? Ошону жазасың. Анан бул жакка жөнөлө эмне булар сени чакырат деген сыяктуу мындай эмне. Болду ашыкча нерсенин кереги жок. Биринчи мотивацияң эмне үчүн бул иштелеге беберин кылып атасың? Буга чейин эмне кылдың? Эмне үчүн бул компанияга? Ушул үч суроо маанилүү аябай. Андан кийинкиси Bewerbung Unterlagenды Abschluss. Эгер силер bachelor arbeitыңар бар болсо, колуңарда болсо дипломуңар, же master сойдуңуз, bachelor сойдуңуз, колуңарда болсо, анда ошону жибересиңер. Эгер ал жок болсо, окуп аткан болсоңор, нотун шпигель сурашат. Берки студенттин жокко, негизинен нотун шпигель сурашат. Дагы эгер силер мисалы бир компанияда иштедиңер дейли, анан бир компанияда иштедиңер, ал жактан чыгып кетип атканда сөзсүз түрдө узун эмнеге чоңойуп атат. Бир компаниядан чыгып кетип аткандарда Arbeitszeugnis алыш керек. Сөзсүз түрдө алыш керек. Бул жакта Германияда gesetzlich sind der Arbeitgeber verpflichtet ein Arbeitszeugnis zu erstellen, да? Алар verpflichtet. Аларды силер кетип калганыңардан кийин дагы кийин аны анфордорун кылсаңар болот. Мен ошондо силерде иштедим эле. Ошого мага сойгуңуз бергиле депчи, Arbeitszeugnis. Силердин Arbeitszeugnisиңер бир компанияда иштеп жүргөндө канчалык жакшы болсо, экинчи компанияга келгендерде бул дагы аябай чоң роль ойнойт. Эгер Arbeitszeugnis болсо, бул экинчи компания, үчүнчү компанияга берген кылып атканда. Ошол анан мындан башка документтерди керек десе, ошол жанагы айттым го, ар бир компаниянын өзүнө жараша документтериңерди анан жибересиңер. Негизги ушул үч документ. Эгер жакса, эки жума, негизи эки жума деп айтылат стандарт боюнча. Эки жуманын ичинде алар силерге жооп бериш керек. Эки жумадан алты жумага чейин узарып кете турган болсо, өзүңөр ошо email жазсаңар болот. Wissenstand депчи, кандай азыр кайсыл эмеде турат, мен ошону билейин деген деп email жазсаңар болот. Анан анда да жооп бербесе, значит жок да. Андан үмүт үзө берсе болот. Максимум 6 жума. Андан кийин силер жаап калсаңар, биринчи эле алар силерге телефон интервьюга чакырышат. Телефон интервью бирок көп компаниялар кыла беришпейт. Телефон интервью эмне үчүн? Телефон интервью көбүнчө HR менен болот. HR силерге чалып, чындап ушул позицияга Bewerbung жибердиңби, сен кимсиң, эмнеге кызыгасың деп сени жөн эле верификация кылат да, верифицирин кылат. Жөн эле сен чындап Bewerbung жибердиңби деген сыяктуу элечи. Анан бардыгы андан окей болуп отурган болсо, анан алар айтат, биз сага жооп айтабыз ушул жумага деп айтат. Негизинен бир жумага чейин эле созулат
телефон интервьюдан кийин. Көпчүлүк учурда 1-2 күндө эле жооп айтышат. Сен бизге жакпай калдың деш мүмкүн. Же болбосо сен биз таанышып көргөз келет, face to face келгендечи. Face to face ал коронавируста онлайнда өткөргөндөр бар. Көпчүлүк IT компаниялар онлайн өткөрүшөт. Анан көп кээлер бар, аябай консервативныйлар, жок биз деген адамды көрүшүбүз керек, көрмөйүнчө онлайн билбейбиз дегендер. Алар анда чакырышып мүмкүн. Компанияга барасыңар. Ошол жака кеткен бардык чыгымдарды компания төлөйт. Поездга билет алдыңарбы, башка ошол нерселерди төлөйт. Эгер узак убакыт жүрүп калган болсоңор, 8 сааттан ашык жол жүрүп барган болсоңор, барып келгендер 8 сааттан ашып кете турган болсо, анда абетиңерди кошуп төлөйт да. Ошолордун бардыгын кайра төлөтүп алсаңар болот. Алар силерди ишке алса дагы, албаса дагы төлөтүп алса болот ошол чыгымдарды кайра. Анан face to face-ке барганда. Face to face-ке барганда эң маанилүү нерсе өзүнө өзү ишенүү да. Өзүнө өзү ишенүү, сүрдөө. Алар менен бир тең үрөйүндө сүйлөшүү да. Анан аябай эле кысылып, анан литературный эмеде сүйлөө эле, анан аппак костюм кийип алып эле мынтип отуруш керек эмес да ал жакта. Ал жакта болушунча өзүңдү эркин сезген, өзүңдү жылмайганың, адам кылган мамилең, кантип учурашасың, стресске кандай туруштук бересиң, сага стресс кыла турган суроолор берип коюшу мүмкүн. Мисалы, отуруп-отуруп эле лифт иштебей калды, сен эмне кылат элең деп коюшу мүмкүн да. Жөн эле мисалы, отуруп-отуруп эле бир башкача эле суроо берип коюшу мүмкүн. Ал деген силер ошондой стресске же болбосо мындай күтүлбөгөн нерсеге кандай реакция кыласыңар? Ошолорду текшерет да. Бул персоналдык айтып текшерген. Андан тышкары көпчүлүк интервьюларда эки адам отурат. Бирөөсү HR-дан болот, бирөөсү ошол фахлишка сурай турган адам болот да. Же менеджер болушу мүмкүн, же шеф болушу мүмкүн. Ушундай бирөө болушу мүмкүн да. Анан HR көбүнчө бир кызыктай болот, мындай башкача эле суроолорду бере берет да. Негизгиси бирок жана фахлишкайт текшерет. Эгер силер мисалы программист болуп бара турган болсоңор, кагазды эле колуңарга берет. Мындай проблема бар, сен ошону код түрүндө кантип чечмексиң дейт да. Анан ошол жерде ошол проблеманы код түрүндө жазып беришиң керек, эгер программист болсоң. Андан тышкары, андан башка болсо, мисалы ошол фахликатка эмне жакын, ошолго жараша суроо берет да. Аябай стресс кылышат. Менин өзүмдүн опытымда болгон, мен Одессага 2 жолу ишке кирдим. Биринчисинде верк студент болуп иштеп жүрүп, анан аларды мен таштап кетип калдым, өзүм башка жакшы иш чыгып калып. Анан кийинкиде кайра келдим да. Биринчи бевербуңуз кечип бирейчи, мени ауыз айынан да мейман кошконда 2 саат отургузуп алып мени код жаздырышкан. Аябай жаман кошкан. Мен ойлогон бир учурда туруп алып кетип калышым, мага эмне керек бар депчи. Ошого чейин жеткирип коюшкан да. Бирок жумушка алышкан, мага сузага беришкен да. Кийинки барганымда, андан башка певицеге барганымда дагы эч кандай бир кыйынчылык болгон жок да. Жөн эле барып мен бир коллегам менен кофе ичип келгендей сезим болду да. Ар кимдики индивидуальный болушу мүмкүн ошонусу. Бирок заранее кантип даярданыш керек ошондой нерселерге мындай унерви артып келип калбаш үчүн атайын видеолор бар, кантип даярданыш керек, кайсы детальдар бар, ошолорду да бир сыйра көрүп чыгыш керек. Андан тышкары чек-лист болуш керек. Эмнелер, анан компаниянын ошол чек-листке жазыш керек. Компаниянын кайсы багытта иш алып барат, эмнелери кызыктуу, эрфолктордун жазышың керек, эрфолктордун, анан сен иштей турган позициянын кызыктуулугу, буга чейинки жөнөткөн жана Lebenslauf, Anschreiben жөнөткөн документтериңдин баардыгын бир сыйра окуп чыгыш керек кайрачы. Ал жака барып алып сен бевербуңда майн хоббис гитара шпилин деп турса, анан барып туруп жок мен гитара ойнобойм дегендей болуш керек да.
Ошолордун баардыгын бир сыйра кайра карап чыгыш керек. Анан Bewerbungsgespräch, кайсы адам менен болот, заранее аты, фамилиясы келет имейлден. Ошолорду X-инден, LinkedIn-ден караш керек, research кылыш керек. Бул ким, кандай адам, кандай эрфарымы бар, примерно кандай көрүнөт, да? Ошондой кылып алсаңар, барганда ал адамды мурда көргөндөй, стрессиңер кичине жеңилирээк болот, да? Дагы менлерди айтып берейин дедим эле. Суроолоруңар болсо берсеңер болот. Мен анда Бейиш мырзанын суроолорунан 2-3 пунктуна жооп берилди. Мисалы дагы бир пункту калды окшойт. Кандай ката кетирбеш керек деп суроо атат. Лебенслауф жазганда же болсо Аншрайм жазганда. Кандай ката? Грамматикалык ката кетирбеш керек. Грамматикалык ката кетпеш керек. Өзүңөр жазган болсоңор, өзүңөргө ишенбесеңер, немис досторуңарга же бирөөгө окутуп көрүш керек. Vier Augen Prüfung деп коюшат го немистер. 2 көз эмес, 4 көз окуш керек да. Башкаларга окутуп көргүлө ошол жакшыраак болот. Анан жана айткан стандарттарды карабаш керек. Анан дурч айнанда болбош керек да. Бир датасы бул жакта турат, 2020 жылы бир нерсе алгам. Андан кийин 1990 жылы мен мектепке баргам дебиш керек да. Ушундай каталар. Анан адрестериңердин каталары. Андан тышкары дагы мисалы бир эле Лебенславту, мисалы кээ бирөө бир эле Лебенслав жазып алып эле анан бүт баарына эле тапшыра бергендер болот да. Мисалы 200-320 жөнөтүп элечи. Анан ошону дагы мисалы ар бир фирмага өзүнчө Лебенслав даярдаш керек, э? Туурабы ошол? Ооба, ооба, ооба. Ошо мен жана айтып кетпедимби, бир айтишник болуп бир айтишник болгон позицияга жиберип атсаң сенин келинерин болгонуң не важно дегендей ошолорго ылайыкташтырыш керек да. Анан алардын талаптарына дагы карап, алар кандай талап коюп атат, ошого жараша ошол талаптарга жооп бергендей кылып түзүш керек Лебенславды. Ооба. Ооба. Ошо Stellen Ausschreibungда бар негизи эмнелерди алар талап кылышат. Ошого окшоштуруп кылыш керек. Ошого жооп берчтэй. Анда эмесе кийинки суроо мисалы Bewerbungsgesprächte презентация же портфолио сурайбы дейт. Ушул жөнүндө маалыматыңыз барбы дейт. Мен билишимче сурабайт. Эч кандай презентация сурабайт. Мындай болгон мен уккан эмесмин, билбейм эми ауыз эги бөлүнүп эле бир нерсе болбосо. Мындай презентация кыл деп эч ким айтпайт. Жок, мен айткандай ошо бир ситуация бериши мүмкүн, ошол ситуацияны чечиш керек болушу мүмкүн. Алар өздөрү кагаз ручка ошол жерден берет. Ошол жерден эле кылат. Анан эгер мисалы айтишниктерде же дизайнерлерде көбүнчө буга чейинки кылган проекттери маанилүү болушу мүмкүн да, алар ошолорго ссылка берип койсо болот. GitHub'тан проекттерин GitHub'ка салып, ошол GitHub'тан ссылка менен Bewerbungга кошуп койсо болот. Алар ошол ссылка аркылуу кирип силердин мурунку кылган проекттериңерди көрсө болот. Бирок ал деген эме nice to have, бирок эме эмес, не обязательно. Ошол анан Bewerbungsgesprächte дагы бир важный нерсе, алар өздөрүн дагы форштелин курушат да, мисалы компания же ошондо кунт коюп угуш керек. Эмне деп атат депчи. Анан ошого байланыштуу, именно ошого байланыштуу суроо берсеңер, das kommt gut an. Сен внимательно угуп атасың, сен бизге аябай кызыктарсың дейт. Анан keine Frage, nee, ich habe alles verstanden деген бул эме да, нереальный нерсе болуп калат да. Адам сөзсүз бир нерсе түшүнбөйт да, ошону сураш керек. Ооба, туура, негизинен суроо бериш керек сөзсүз түрдө, анткени мен кызыгып атам, анан мен ошол жерди жакшы түшүнбөй калдым, анан мен үчүн кызыктуу деп ошону көргөзүш керек да сөзсүз түрдө. Ооба. Чоң рахмат. Анда кийинки суроо, верк студент болуп тапшырганыңызда кайсы негизги көндөмдөргө, навыки
көңіл бурушту эле деп сурап атат эркайым. А, skills деп айтып атат, э? Hard skills, soft skills. Hard skills та силердин ошол позицияңарга жараша. Мен ошол айтышниктерди айтып бере алам. Программист болсоң, ошол кайсы тулдар менен иштей аласың? Кайсы программирование тил, кайсы программалоо тилинде жаза аласың, кайсы фреймворктерди билесиң, ошол ошогон нерселер маанилүү. Башка специалисттерди мен айта албайм. Анан soft skills-да persönlichkeit. Бул мында деген адамдын team fähigkeit. Тим менен кандай иштей алат. Эң важный бул коммуникация. Азыркы Unternehmens Umfelddeki en gerekli nerse kommunikatsiya. Sen eger kommunikatsiyang jakşı bolso, sen adam bilinet ko, alar dele oşonu gönüp kalışkanda, bu sen fachlichkeitin nachar bolso dagı, fachlichkeitin okumuş bolso dagı, birok persönlichkeitin, misal kommunikatsiya jakşı bolgan, je misal tünt adam bolsoң, je bir nersege bir başkaça reaksiya kılgan adam bolsoң, алар сени албайт да. Бирок фахлихкайтында бир нерсени билбей калсаң, бул коркунучтуу эмес. Мен билбейм деп эле айтыш керек. Штен аушрайбында жазылган нерселердин 100% эч ким билбейт мисалы. Барып ошол позицияга жазылгандар. Мисалы мен бул менен иштеп көргөн эмесмин мурда. Бирок мен ошону үйрөнгүм келет деш керек да. Ал билбеген нормалдуу эле нерсе да. Билбейм деп эле айтыш керек ошо. Çok rahmat. Кийинки суроо Кенжебайдан экен. Диплом жана аттестаттын баасы маанилүүбү? Anschreiben Lebenslauf даярдоодо кайсыл сайттарды кеңеш бересиз? Xing'in өзүнүн Lebenslaufу бар. Анан Lebenslauf Anschreiben'ге атайын мустерлер бар. Анан форматтары, дизайндары ошол жактан эле. Мен көптөгөнчө эле ошол Xing'ин эле өзүнөн жасаган буга чейин. Анан башка дагы тулдар болсо керек. Мен Xing'ден жасайм. Дагы суроо бар беле? Дипломдун баалары маанилүү дейт. Дипломдун баалары аябай деле маанилүү эмес. Биринчи университетти бүтүп эле кирип аткан кишиникин бир карашы мүмкүн. Бирок сиз деген 4.0го бүтсөңүз дагы, бирок программированияны бир орточо деңгээлде же бир жетиге бир үчкө жазган болсоңуз, ошол эмне важный, ошол фактарды карайт да. Мен билишимче билбейм, сизде кандай тажрыйба? Силерде карашчу. Менде деле ошондой, негизинен Германияда баага көп көңүл бурулбайт, эми албетте аптан жаман болсо бул эми жаман деген сөз да. А бирок сөз түрдө бир болушу керек эмес, эки, экинин тегереги, үчтүн тегереги деле болсо болот. Баа мындай маанилүү эмес. Эң биринчи эле мен тажрыйбам боюнча эң биринчи эле бул soft skills да. Hard skills-тан мурун дагы, мисалы ошол каяка тапшырып атса, андан мурун дагы soft skills келет. Кандай сүйлөшөт, өзүнө ишеними барбы, так түшүнөбү, суроолор сурайбы, коммуникациясы кандай, сен айтып кеткендей эле. Андан кийин анан ошо hard skills-тер келет. Мисалы, сөз түрдө бир C++-ту окумуш билип, китеп жазган болушу керек эмес да. Бир кичинекей проект иштеген болушу мүмкүн. Түшүнүш керек, принциптерин түшүнүш керек. Ошондуктан мен дагы, мен тажрыйбам боюнча дагы баанын көп деле, аптан деле мааниси жок. Бар негизинен карашат да, бул метарбайтерди биз өзүбүз үйрөтүп алсак болобу деп. Туура. Биз сиңирип алсак болобу, сиңип кете турган адамбы деп ошону карашат. Туура. Фирманын ичине туура келеби, анан бир мындай чоңураак бир фирмада бир мисалы бир апталыкта сөзсүз түрдө 15-20 киши иштейт. Аны бир эле киши кылбайт, ошондуктан билбеген нерсени үйрөтүшөт да. Же болсо ошого үйрөнгөнгө убакыт анан шарттар түзүп берет. Ошондуктан сөзсүз түрдө баанын мааниси эмес. Мисалы
Баанын маанилүү болгон жери бул балким академияда болушу мүмкүн да. Мисалы PhD жазап, андан ары хабилитацион кылам, андан ары профессор болом десе, анда баанын мааниси болушу мүмкүн. А негизи мындай жумуш индустрияга барам, коммерциялык фирмаларга кирем десе, анда баанын мааниси экинчи, балким үчүнчү ролду ойношу мүмкүн. Анан дагы бир маанилүү нерсе айта кетели, бул жана беберибиңиз кишпректе адам стресс болуп атып көп нерселерди сурабай калышы мүмкүн экен да. Мен өзүмдө да болгон да, биринчи кишпректерде канча айлык алам, канча урлап бар, home office кылсам болобу, байта билдиң смөгүлүшкайтын деген нерселерди сурап, алар сен эле аларга өзүңдү тааныштырып мактай бербей, алар да сага өткөрүш керек да, мындай товар бизнес бири-бириңерге айтынын болгудай бири-бириңер макташыңар керек да. Алар да сага туура келеби деп өзүңдү дагы мындай позицияң жогорураак коюш керек да. Мен эптеп эле алып ушуга эле кирип кетсем эмес, силер да мага туура келесиңер, эмне бере аласыңар мага деш керек да. Талап коюш керек да. Мен иштеш үчүн силер эмнеге даярсыңар? Ооба. Туура. Анда эмесе чатта суроолор калган жок. Суроолоруңар болсо, берсеңиз. Саламатсызбы? Саламатсыз. Мени жакшы эле угуп жатасыздарбы? Угатабыз, Элназар. Жакшы. Биринчиден чоң ыраазычылыгымды билдирмекмин. Аябай ушундай кызыктуу вебинарга өткөрүп жатканыңыздарга чындыгында аябай кызыктуу болуп жатат. Анан экинчиден мен суроом болсо жумушка кантип бербун жөнөтүш эмес, сондон so eine private Frage. Wäre es okay für Sie, wenn ich das auf Deutsch stelle? Also nicht. Okay. Ja. Sie haben ja einmal erwähnt, dass Sie in PwC Deutschland gearbeitet haben. Das ist doch so eins von diesen Big Four Unternehmen in Deutschland, gell? Und meine Frage wäre, würden Sie uns diese Stelle in so einem Unternehmen empfehlen? Beziehungsweise warum haben Sie sich entschieden, von so einem namenshaften Unternehmen wegzugehen? Also zu Ihrem ehemaligen Arbeitgeber? Dieser Punkt würde mich wirklich sehr gerne interessieren. Vielen Dank im Voraus. Чоң рахмат. Мындай экен да, менде ушундай цель болгон да. Окууну бүткөнчө мен компаниялардын көп болушунча көпчүлүк компанияга барып, ар бир көп апталыктардагы жумуштарды көргүм келет болгон. Мен окууну бүткөндө кайсыл жака барышымды билем деп ушундай болгон да. Билишим керек депчи. Деги Одессада иштеп жүргөн кезде мен бечелер арбайт жазышым керек болду. Бечелер арбайт жазганга алардын темалары мага кызыктуу болгон жок. Анын ортосунда PwC-ге Одессага экөөнө мен параллельно жиберген. PwC аябай кеч жооп берип калды. Мен Одессага кирип бир ай иштегенден кийин анан аябай кеч жооп берди. Эки айдан ашыктан кийин жооп берди да. Анан барсам алар мага жакшы форшлак кылышты. Анан ошон үчүн кетип калдым PwC-ге. Адесодон PwC-ге ошон үчүн кетип калдым. PwC-де жүрдүм, бирок мен IT компанияларга иштеп көнүп калганым үчүн ал жакта культура башкача экен да. Аябай бардыгы эле галстук тагынып келип, анан аябай эле бардыгы мындай бизнес эди. Анан аябай үстүртө сүйлөшүүгө бир мындай кандай десем, мен өзүмдү IT компанияларда воль сезип экенмин да. Мага ошол маанилүү да. Анан аябай чоң компанияда иштеш маанилүү эмес, кайсы тим менен кайсы апталыгыңда анан эмне кыласың, ушул маанилүү экенин түшүндүм да. PwC-ге барганда PwC жакшы, бирок сен кайсыл апталыгыңда иштейсиң. Мен мисалы SAP Cloud Platform тарабында бечелер арбайтымды жаздым. Кечиресиз, SAP Cloud Platform Integration деген неме эмеспи? Жанагындай веб анвендинг эмеспи? Веб анвендинг бар, интегрейшн аны менен intelligence кылып көргөм. Бул HANA Cloud Platform деген бар, SAP. S4HANA менен S4HANA'сы бар, э? S4HANA. S4HANA Cloud'да жаздым бечелер арбайт. Анан аны бүткөндөн кийин мен SAP-ге кетким келген жок. Мен development-ке кетким келди. А development кылыш үчүн мен IT компанияга кетким келди да. Ошон үчүн мен PwC-ни таштап, анан ошол кезде
IT stipendiyaga жиберип, бечелардын жазатканда IT стипендияга документ жиберип, Одессадан кайра, билбем суфаль болду, же кандай болду, Одессадан кайра мен IT стипендия утуп алдым да. Ошол кезде. Ана кайра Одессага барып калдым да. Ана Одессага IT стипендия утуп барсам, алар мага сен уже окууңду бүтүп калыптырсың, бизге иштебейт белең деп, алар мага өздөрү жооп эме алышты да. Форшлап калышты. Чоң рахмат жообуңузга. Рахмат. Чоң компанияда иштеген жаман жери 250 миңден ашык метарбайтер бар. Певицинде Big Four кирет мировой. Бирок сенин бирок ал канчанчы бир 240 миңинчи номериң бар. Сен ишке келдиңби, кеттиңби, канчанчы номерсиң, мындай жүрө бересиң да, ичинде эле жөн эле бир каяктагы бир бучун. Кыймылдатсаң кыймылдаттың, кыймылдатпасаң жүрө бересиң да, ошонусу жаккан жок. Өтө кичинекейге келип калсаң дагы өтө көп стресс болот кичинекей унтурнемде өтө кичинекей. Мага Миттельштамп жакты. Ошон үчүн мен Миттельштамптан. Чоң рахмат. Дагы суроолоруңар барбы? Кимдин суроосу жок окшойт. Айта кеткендей, сөзсүз түрдө эле бул темада болушу керек эмес. Балким башка темада IT болобу же Германияда окуу иштөө тууралуу болобу суроолоруңузду берсеңиздер болот. Суроолор жок окшойт. Оюндун жыйынтыгын чыгарып коелу. Менде суроо бар, берсем болобу? SAP боюнча SAP эмнеси менен сизге жаккан жок? Сиз кимдерге сунуштамаксыз SAP компанияны? SAP компания эмес, мен SAP анвендинг менен иштедим да. Важный, да? SAP компания, SAP анвендингдер чыгарат. SAP анвендингди башка компаниялар дагы колдонот дагы, башка компаниялар дагы сатат да, эмнечи? Ошон үчүн мага SAP колдонгондо ал көбүнчө мындай жаңы нерсе жаратуу эмес, тескерисинче колдонуу да. Продюсер эмессиң, сен консюмерсиң да. Мага ошол нерсе жакты. Мен продюсер болгом келип да, мындай чатканда. Деги программированияда бир нерсе жаратасың да. Рахмат. Рахмат. Махабат эже, сиз дагы сурооңуз бар беле, колуңузду көтөрдүңүз эле. Саламатсыңарбы. Абдан жакшы маалыматтарды алдык биз дагы. Бул жерде Кыргызстандан канча киши отурат биле албай айтам, бирок көп суралган суроолор бар да, ошолордон балким бир экөөнү алсаңарбы. Алардын бири Кыргызстандагы окуу менен жана сертификаттар менен кантип Германияга окууга келсе болот деген суроо. Анан балким бир эки сөз азыркы учурдагы жанагы квалификациялык IT инженерлерде суроо талап күчтүү болуп атпайбы? Blue card менен келип атышат го. Канчалык ошо Кыргызстандан келгендер бар, кандай жолдор менен келип атышат? Ушуларга токтоло кетсеңер, эгерде убакыт мүмкүнчүлүк берсе. Рахмат. Ооба, биздин убактыбыз кичине, убактыбыз бар. Айта кетсеңер, рахмат чоң махатчы. 2000, мен жана сизге да айтып кеттим, 2020 жылы 1 марттан баштап Германияда жаңы закон чыккан. Arbeitssuchende деген бар. Деген визанын түрү чыккан да, ошол визага тапшырса болот. Экинчи варианты blue card. Blue card дегенде Кыргызстандан туруп бул жактагы компаниялардан жумуш табыш керек. Fairtrack, ошо Vollzeit Fairtrack. Vollzeit Fairtrack кыргызча кандай болуп калат? Толук кандуу болуп калабы? Толук кандуу. Иш боюнча келишим.
Ошол толуккан иш боюнча келишим алышыңар керек. Бул айына минимум 160 саат иштейт дегенди түшүндүрөт. Ошондой контракт алыш керек. Анан тилдин сертификатын сурабайт, Blue Card-ды. Бирок ошол компания сурашы мүмкүн. Байганыңызга чейин билишиң керек деп компания требовать этиши мүмкүн. Бирок посольство аны сурабайт. Ошон менен келсе болот. Буга диплом аябай маанилүү. Blue Card менен только диплому барлар гана келе алат. Дипломы барлар, ошол дипломы бар дегенде англискийди бүтүп, бияка айтишник болуп келет деген эмес, айтишникти бүтүп, айтини бүтүп, айтишник болуп келүү деген да. Экинчиси бул Arbeitssuchende Visum деген. Blue Card менен келгендер тааныйбыз, бул бар практикада көрдүк да. Бирок Arbeitssuchende Visum менен келгенде мен буга чейин өзүм көрө элекмин. Бирок посольствонун сайтында жазылып турат. Arbeitssuchende болуп келсе болот. Ал үчүн 6 айдай 6 айга виза ачылат экен. Ошол 6 айда өзүңдү финансировать эте ала турган акчаң болуш керек экен счетто. Анан бул жака келип, ошол 6 айдын ичинде жумуш бул жака келип туруп анан издейт экен да. Жумасында максимум 10 саат иштегенге уруксат бар экен. Ошол 6 айдын ичинде бул жакта компаниялардан контракт алып турган болсо, анда визасын узартып, бул жакта калып калганга мүмкүнчүлүк бар экен. Анан диплом, диплом деген айткан. Мында дагы диплом маанилүү. Бардык анан дипломдон тышкары Gehalte, ошол айлык маянасы инженерлердике мынчага чейин болуш керек. Врачтардыкы мынчага чейин болуш керек, аграрныйда окугандардыкы мынчага чейин болуш керек минимум деген бар. Жылдык баянасы мынча миңден аз эмес контракт алышыңар керек деген бар да. Ошол требованиядан толукташ керек. Анан только айтишниктерге, мен жана да айтып кеттим, только айтишниктерге Кыргызстанда акыркы 7 жылда акыркы 7 жылдын ичинде 3 жылдык тажрыйбасын көрсөтө алса, анда аларга дагы болот экен Blue Card алып келгенге. Чоң рахмат жоопторуңа. Мен дагы бир кичинекей нерсе кошумчалай кетейин. Мындан 3-4 жыл мурунго дейм, ошо бир досум келген Blue Card менен. Ал негизи Германияда жумуш издейин, иштейин деген ойдо жок болчу. Жөн эле LinkedIn'де профили бар экен, даярдап коюптур анан. İşitip çürgün deli, şu LinkedIn arkalı Germanya'dan bir firma çıkıp aldı IT-şnik. Anan şu bizim firmada işteysin bir dep özleri sunuş kılıp anan şu geldi de. Şun için bu yerde manili olgun. LinkedIn siyahtı sosyal tarmaklarda profillerdi tüzü anan eğer Germanya'da cumuş izleyim dese anda söz türde aktif türde cumuş izleyip karap tapşırıp үйрөнүп тапшырганды. Ошентсе шанстар аябай көп. Өзгөчө IT тармагында, инженерияда, анан медицинада. Дагы бир суроо бериптир РКМ. Окуу учурунда стипендия мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө кыскача бөлүшө кетесизби? Рахмат дейт. Стипендия эгер Кыргызстандан келсе диады стипендиясы бар магистратура окугандарга, андан тышкары Германияда окуп аткандарда бечелор арбайтын жазатат, мастер арбайтын жазатат деген учурда дагы диадынын стипендиясы бар. Андан тышкары биринчи курстан эле баштап Deutschland стипендиум бар. Менче махатежи стипендияларды менден жакшыраак билет, мен билгендерден ушулар. Мен өзүм алгандар ушулар да. Анан тышкары жергиликтүү стипендиялар бар. Мисалы, бизде Дортмунд жылына 2 жолу IT стипендиум деп, ошол IT окугандарга ошондой стипендияларды жарыялайт. Ушундай нерселер болушу мүмкүн. Же университеттин өздөрүнүн ички стипендиялары болушу мүмкүн. Туура, эң эле негизги мындай стипендия катары мен дагы ДАД-ны айтып кетет элем, ал стипендия дагы берет силерге, ошол тапшыруу учурунда дагы колдоо көргөзөт.
аябай стипендиясы дагы аябай кенен да, аябай жакшы. Андан тышкары көбүнчө стипендиялар бул жерге окууга келгенден кийин тапшырганга болот да. Мисалы Deutschland стипендиум ал окуп жатканда тапшырыш керек. Андан тышкары бул жерде саясий партиялардын өзлөрүн фонддору болот. Анан шаардын мисалы шаардын өзүнүн стипендиясы болушу мүмкүн. Университеттин ичинде бир 3-4 кишиге берген стипендия болушу мүмкүн. Мисалы чиркөө жолсо чиркөөгө караштуу фонддор бар. Алар стипендия берет. Булар бирок көбүнчөсү окуп жүргөндө болгон стипендиялар да. Андан тышкары мисалы мен да стипендия менен келген, бирок меники бир фирмадан фирма өзү стипендия берем деп чакырган да. Бирок андай шанстар аз болот. Ошон үчүн ДАД менин оюмча аябай эле жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүп берет, ошого аракет кылыш керек да. Андан тышкары жана Deutschland стипендиум аябай баага карайт. Биз Кыргызстандан келгенде көбүнчө көпчүлүгүбүз эле билесиз да, бааларыбыз окумуш. Ошон үчүн баалар окумуш кезде тапшырсаңар силерде шанс көп болот да. Биринчи ошондо биринчи семестрден баштап Кыргызстандын баасы менен тапшырганга мүмкүнчүлүк бар. Ооба, кошумча кылып коеюн. Дагы саясий фонддор көп, аябай политише штифтинг дегендер. Алар дагы көп кабыл алат, көбүнчө 3 семестрди бүткөндөн кийин. Анан ошо астын 1-3 семестрдеги баалар дагы ортодон жогору болуш керек. Анан социалдык активность деп коет, кайсы бир уюмдарга жардамдашсаңар же өзүңөр дагы бир бош убактыңарда каритативдүү иштерге аралашсаңар ошол дагы абдан чоң плюс болуп каралат. Ушуларды окуп баштаганда эске алып койсоңор, анан жакшы 2 же 3 профессорго жакшы жагыңардын көрсөтүп алсаңар, алардын рекомендациясы жок болбойт да. Алар силерге кат жолдомо жазып берет, стипендия алганга татыктуу деп. Ошол дагы алдын алып ойлонуп койсоңор, ошол да керек болот. Чоң рахмат кеңештериңизге. Элназардан дагы бир суроо, мастер студиумдагы кылганга кеңеш бермексизби же ал жөнүндө гана Führungsposition und Gehalt үчүн кылынабы? Бакалаврдан соң энергия калбай калганда эле сезиле берет дейт. Мен өзүмдүн опытым боюнча мен бакалаврга бакалаврды бүткөндөн кийин магистратурага тапшырдым. Бирок ошол эле кезде жумушту баштадым фолсайт. Иштеп көнүп алгандан кийин окугум келбей калат экен да. Эми алада ар бир адамдын өзүнөн карьералык жактан өсөм дегенге, мисалы бизге айтишниктерге магистратурасы барбы же бечелери барбы өтө деле чоң айырма буга чейин көргөн жокмун да. Чоң айырма деле жок. Эгер силер университеттерде калып анан да теоретикалык жактан ошол жактан кетем дей турган болсо, анда алар маанилүү болот. Анан мындай практикалык жактан компанияларда эле иштеп кетем десе, мен IT-ни айтуудан башкасы эмес, IT-де өтө деле маанилүү эмес экен. Чоң рахмат. Туура мен да байкашым боюнча, мисалы бакалаврды бүтүрүп иштеп кеткендер абдан көп азыркы учурда. Башында мисалы Германияда мурда бакалавр, бачелор, мастер жок болчу, анан кийинчерээк өттү. Ошондуктан башында көбүнчөсү фирмалардагы көп билбей калышты да. Мисалы бачелордун деңгээли кандай, мастердин деңгээли кандай. Анан ошол башында мындай көп билбеген үчүн көбүнчөсү мастер алып ушинтип эметишти, бирок азыркы акыркы бир 5-6 жылдан бери билип калышты деңгээлдерин. Анан көбүнчөсү азыр бачелор менен да алып атышат. Анан бечелор менен киргенде плюсу деген бул иш тажрыйбасы болот да. Мисалы 2 жыл мастер окугандан көрө 2 жыл иш тажрыйбасы болгондорду мисалы сөзсүз түрдө биринчи алышат да. Эгер жумушка бат кирем, эгер жумушка
тажрыйба топтойм десе анда бечелор менен иштеп кеткен туура деп ойлойм өзүм дагы. Эгерде кийин мисалы докторантура окуйм, академияда калам десеңер анда магистратура окуула дейм. Бирок фирмс позицион анан эмеге көп деле эмеси жок. Бирок ал фирмаларга өзгөчө, мисалы Миттельштандта көп мааниси жок. Аябай чоң концерндерде мисалы Bosch сыяктуу, BMW сыяктуу ал жерде албетте сөз түрдө эметет. Мисалы менеджменттин баары, мисалы доктор титили бар да. Бирок Миттельштанд болгондордо көбүнчөсү тажрыйбага карайт. Ошондуктан ошону ойлонуп көрүш керек. Андан тышкары университеттер вирус begleitendes Studium дегендер бар. Мисалы биздин университетте бар вирус begleitendes Studium Wirtschaftsinformatiken Master. Ошондой нерселерде же мисалы Hagen Fernstudium бар. Ошол сыяктуу жерлерде да кылса болот. Чоң рахмат. Мадинадан дагы бир суроо, саламатсыздарбы? Блокированный счет бойынша сұрау берсе болуы дейді. Ова, сұрау берсеңіз сұр болды. Мадина. Мен түшінбей қалдым ба, сұрауын аз қарайын. Шонда ойлет дептір. Мадина, берсеңіз болады сұрауыңызды. Жоқ екен, шығып кетіптер. Дагы бир суроо чаттан азыр карайын. Же Элнур, сен сурооң болсо, сенден суроо алалык. Ооба, менде да бар эле. Мен азыр өзүм бизнес управление окуйм, Кокшулүүдө 5-нчи семестрде. Анан ушул келаткан жайга мен практикаланып баланып жатам. Менде ал флихт практика. Ошого суроом эле кандай кеңеш бересиңер? Чоң бир аттуу бир компанияда иштегенби, средний компаниябы? То есть эртең окуум бүткөндөн кийин кайсыл чоңураакында роль ойноп берет мага? Рахмат. Мен өзүм практика алган эмесмин, бирок практикада мен чоң интернемде интерн болмакмын да. Себеби чоң интернемде чоң көп мүмкүнчүлүк бар да, көп мүмкүнчүлүк бар, көп нерсе көрөт да. Анан мындай горизонт чоңураак. Ошондо Аусвальдагы көп болот да, силерге тандоодагы көп болот деп ойлойм. Бирок мен жана башында айтып өткөндөй, буга чейин силер Berkeley студент болуп өзүңөрдүн профессияңарда иштеген болсоңор, анда флихт практиканын кереги жок. Биз билбейбиз силердин университетиңерде кандай, бирок көпчүлүк Германиянын көпчүлүк университеттеринде ошондой. Ошол Berkeley студент болуп иштеген убакытты практикага эсептетип коюп, убакыттан акчадан утсаңар болот. Ал болсо анда ар бир университет ар түрлүү окшойт. Эмне дегенде мени карасам, канча 6 же максимально 8 жуман эле анеркенин козголот экен именно Berkeley жумушуңду, бирок анан дагы дополнительно меники прям флихт деп жазылып турат ал жакта. Ушунча 4 айга берилет, ошондуктан анда карап көрүш керек экен. Чоң рахмат жообуңузга. Чоң рахмат сурооңо Элнур. Дагы бир суроо, Кыргызстанда чет тилдер факультетин аяктаган немис тилин жакшы билген мугалимдер кантип Германияга жумушка келе алат? Германияда мугалимдер кантип жумушка жайгаша алат? Дейт. Бул тууралуу биз эми бул тармакта эмеспиз, билбейм. Акак, сен? Мен бир эжени билем. Кыргызстандан Volkshochschule'ге, ал жактан германистиканы бүткөн экен, Volkshochschule'ге мугалим болуп келген. Менче германистиканы бүткөндөргө ошондой Volkshochschule курстарга келенге мүмкүнчүлүк болсо керек. Мындагы тереңирээк изилдеп көрүш керек. Негизи мугалим болуш аябай оор да. Volkshochschule'де баягы тилди мугалим болушу балким болушу мүмкүн, бирок Германияда мугалимдер 2 факультетти бүтүрөт. 2 сабактан сабак берет да. Мисалы математика, физика, химия, философия, информатика, экономика деп ар бир мугалимдин 2 тармакты бүтүргөн болот. Ошондуктан тыштан келген мугалимдерге абдан оор болот экен да. Мен бул ошо тегерегимдеги тааныштардан билем. Мисалы мугалим болуп бияка келип, мисалы математика мугалим болсо, аны кайра математика мугалим болуп кире албай атат. Себеби башка мен окуган эмес, мисалы физиканы окуган эмес. Бирок ошол эле мугалимдер
мектептерге мугалимдин жардамчысы катары кирип атышат. Аны үчүн Германияда башка өлкөдөн бул жакка келип мугалим болуп жүргөндөргө атайын программалар ачылган. Ал жерде 2 жыл окушат, 1 жыл немис тилин окушат, 2 жыл Германиядагы билим берүү системасын окушат. Ошондон кийин анан мектептерге мугалимдин жардамчысы катары кирип атышат. Анан кийин балки мугалим жетишпей калса ал дагы мугалим болуп кетиши мүмкүн да. А бирок негизинен абдан оор мугалим болуп келиш абдан оор. А бирок эгер немис тил мугалим болсо анда жана койсо окшол эле Deutsch für fremd Deutsch als Fremdsprache болуп кириши мүмкүн. Ошо тапшырса болот да койсо окшол эле. Анда эмесе кийинки суроого эки суроо алалык, андан тышкары убактыбыз дагы мен кошумча кылсам болот ушул боюнча. Сизден ооба. Негизи педагогикалык эсептин ээлерине бул жакта суроо талап жакшы эле бар. Алар үчүн дагы ар кандай азыр жолдор жана мыйзамдар ишке кирип атат. Бондо атайын сырттагы чет жердеги билим берүү системасы тууралуу атайын борбор ачылган САП деп аталат кыскача Zentralstelle für ausländisches Bildungswesen. Ошол жерге ар ким өзүнүн дипломун таанытканга жиберсе болот. Эгерде ал диплом таанылса, мисалы үчүн бир кыздын гуманитардык университетти бүткөн, чет тилдер факультетин бүткөн кыздын диплому биякта бечелер катары таанылган. Бирок дагы мисалы үчүн тарбиячы болуп бала бакчаларда иштей алат аны менен. Анан эгерде ага дагы B2 деген же B2 немис тилинен немис тили боюнча билими керек. Анан эгерде анча-мынча квалификация дал келбей же жетишпей калса, аны келип окуса болот 18 ай, 24 ай. Ал үчүн дагы жанагындай акка кайтып кетти. Жумуш издегени келип аткан виза сыяктуу квалификацияны жогорулатуу үчүн дагы келсе болот. Эгерде адам өзүнүн жашоосун каржылай алса, страховкасын төлөй алса, анда 6 айга виза алып келип, анан ошолорго жетишип алып, андан кийин жумушка кирсе болот. Түз дагы бардык критерияларга талап бардык критерияларга жооп берген адам түз деле жумуш карап көрсө болот. Ошол саптан атайын кагаз алат, кандай болуп кесиби таанылды. Ошонун негизинде жумуш карап дагы жумуш ордун таап, түз дагы иштегени келсе болот. Ошондой мүмкүнчүлүктөр бар азыр ошо. Чоң рахмат, Махабат эже. Абдан жакшы маалымат болду. Мен дагы сап жөнүндө жакшы билбейт экенмин. Суроолорго жооп берилди деп ойлойм. Дагы бир суроо. Эки суроо алалык дегенбиз. Анда эки суроого жооп берелик. Андан башкага убактыбыз тилекке каршы жетпейт. Биринчи суроо Бактиярдан. Саламатсыздарбы? IT Ausbildung'ту бүтүргөн менен бакалаарды бүтүргөндөрдүн айлык айырмасы канча болот? Же кесипти канча мыкты билсең да Ausbildung'дун деңгээли төмөн бойдон кала беребей дейт. IT'de аябай чоң ар кимдики ар кандай деп айтайынчы. Мисалы мен тааныштарымдан IT'de буга чейин иштеп жүрүп, Ausbildung кылып, анан иштеп жүрүп, айлык аз экен. Менин Ausbildung бүткөм, анан жанымдагы коллегам стажым бүткөн университеттен. Экөөбүз бирдей эле жумуш кылабыз, бирок ал менден көп айлык алат. Мен ошон үчүн окуганы келдим дегендер бар да. Дегендерди мен өзүм көзүмөн көрдүм да, Ausbildung бүтүп, кайрадан университетке келгендерди. Мисалы менин иштеп аткан компаниямда, бул кайра парадокс да, тескери. Бир кыз эч кандай эч жерде окуган эмес, бирок Ferzicherungswelt'ти жакшы түшүнөт. Биз Ferzicherung'дарга софтвер жазабыз, аябай жакшы түшүнөт.
Бирок уни халында жаңы эле бакалавр тапшырыптыр. Бул нетсверк аркылуу келген кыз. Ал кыз азыр фирмс позициондо иштейт. Бечиларда окуйт, халында университетте. Бирок фирмс позициондо биз иштейт да. Булар эми айнсел файл деп айтылганда, бирок академический диплом барлар, ауыз билдин бүткөндөргө караганда жакшы айлыктар. Çoğun rahmat, çoğuna. Demese, daha bir soru, блокированный счет бойынша экен. Блокированный счетко поручитель боло турган адам, граждан Кыргызстандын эмес экен, жараны экен, Германияда ПМЖ'сы бар экен, программист экен, ошол адам боло алабы дейт. Ушул боюнча маалымат керек болуп жатат. Болот. Эгер айлыгы ошого ылайыктуу болсо, ошого жетиштүү болсо, анда поручительство жазса болот. Эгер адам проба сайтта болсо, испытательный срокту болбосо ошол жумушунда. Аслендер амтка барып эле ал жерден зарплатасын берет, анан ошол алдына үй бүлөсү болушу мүмкүн, анан өзүнүн чыгаша кирешелери болушу мүмкүн, анан ошолорго жараша эсептеп чыгат дагы. А сенин деген калган акчаң мисалы калган акчаң жетет экен, сен бир кишиге ошондой поручительство бере аласың деп айтышат, анан ал ошон менен берсе болот. Анда эмесе акыркы суроолорду аябай көп болуп атат. Bir iki soru daha alalım, meyli daha bir 5 minit ağız var mı? Akat, seninki kanday var mı? Anda anda daha bir soru alalım, Ausbildung'da aptekarlık takılsa bol oğu deydi. Bu temanı men için aytsam bilbeydi kemeyin. Bizden anda farmasiyede okuyan bir student kızımız var. Oşoğa сурап көрөйүн, анан биздин менторинг группабыз бар, ошого жазайын. Билбейм, суроону берген киши ошол группадабы, жокпу? Мен жооп берсем болот буга. А, рахмат. Ауыз билдим, ооба бар. Фармация ауыз билдим деп аталат. 3 жылдык. Башка ауыз билдимдерде эле процедурасы ошо сыяктуу эле кетет. Эгерде медициналык образованияңыз бар болсо, анда алардагы аларды таанытса болот. Көбүнчө ошо фармацевтикалык ишканалар ауыз билим беришет. Берлинде азыр эсиме келбей атат. Унутуп койдум. Эстесем жазам, бирок жанагы ауыз билим боюнча чоң платформалар бар эмеспи? Ошо жерден эле жазса ауыз билим информакологи деп жазса эле чыгат. Негизинен мүмкүнчүлүк бар экен да, мисалы Кыргызстанга келип. Мүмкүнчүлүк бар. Башкы талаптарга баягы эле немис тил билиш керек, андан тышкары айгынуңуз тест деп коет, жанагы жөндөмдөрдү текшерген тест болот көбүнчө ошо химия, так маалымат, ой, так илимдерден тест тапшырат да. Көнчөсө химия, биология сыяктуу. Андан кийин арасында тил дагы бар. Анан ошолунан өткөндөн кийин кийинки баскычка чыгат. Биринчи ошо документтердин баарын чогултуп кадимкидей эле тапшырат. Ошол тестти тапшырат. Андан өткөндөн кийин кийинки маекке чакырышы мүмкүн, же болбосо дагы өзүнчө группа менен сүйлөшүүгө чакырышы мүмкүн. Чоң рахмат, Махабат эже. Анда эмесе эки, мына дагы акыркы эки дейлик, ушу менен токтотолук. Улам акыркы эки деп атабыз. Элнур, сенде суроо бар окшойт. Мен Аргенде. Саламатсыздарбы, менин атым Арген. Учурда ауыз билдинг ошо IT сферада тапшырайын деп жатам жана жогорудагы айтылып кеткен бардык жооптор ушул ауыз билдингкада туура келеби IT сферада? Жана экинчи суроо бул сертификат сөзсүз суралабы ар бир бетирипте же суралбайбы? Чоң рахмат.
Кайсыл сертификатты айттыңыз азыр? Языковой сертификат. Башкача айтканда, уровень, да, языковой B2 же science деп мисалы. Аны компанияларда көп сертификат ал компаниядан зависит негизинен. Кээ бир компаниялар сурашы мүмкүн, кээ бирлер такыр сурашы да мүмкүн. Ачайын Blue Card менен келгендерден мисалы такыр сураган учурлар болгон. Ауыз билдинге тапшырып атса же башкага тапшырып атканда менин тааныштарымдан сураган учурлар болгон. Жана мындан тышкары да бир эки үч суроо өзүңүздөн да сурасам болобу мындан тышкары кийин суроолор пайда болсо да мисалы азыр унутуп калып. Макул сурасаңыз болот. Мен Instagram'dan, Facebook'tan таба аласыздар. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы? Менде мындай суроо болуп аткан. Бул жакта IT алып билдиң кылып, анан Кыргызстанда параллельно ошол заводчика тапшырып, информатика заводчика бар экен. Анан ошол диплом бул жакта признаваться этилеби, же мындай кандай мүмкүнчүлүктөр болуп калат? Мындай жылдан утуш үчүн да кайра алып билдиңден кийин бакалаврга тапшырбай эле ушинтип мындай окуса болобу, кандай көрүнүп калат сиздин аңызарчы мындай сурайын дедим эле. Атаки сиз жооп бере аласызбы? Эми негизинен мисалы заочный болсо фернштудиум деген Германияда деле бар да. Мисалы мыякта деле алып билдиң кылып жатканда кээ бир фернштудиум окуп, мисалы бакалавр дипломун алышат. Кыргызстанда ошол дипломду тааныйбы, аны жанагы анекен штелеге эле сураш керек экен, ал мен так билбей экенмин. Бирок бул жерде көп суроолор туулушу мүмкүн да, мисалы эмеге тапшырып атканда. Бул жерде жүрсөң, анан сен экзамен кантип бардың, онлайн тапшырдыңбы деп мындай. Эми Кыргызстандын дагы мисалы коррупциялык көп коррупциялык көрүнүштөр көп болгон өлкөнү билген үчүн бул сатып алгам жокпу деп суроолор туулушу мүмкүн. Билбейм, мен мисалы андай Германия албетте дипломду алып койсо болот, кийин кереги тийип калышы мүмкүн деп. Бирок жумушка тапшырып атканда анын бир пайдасы болобу мен күмөн санап атам да, пайдасы болбойт окшойт деп ойлоп атам. Чоң рахмат. Анда эмесе бүгүн абдан кызыктуу вебинарыбызды аяктайлык. Көптөгөн суроолор болду, көптөгөн маалыматтарды алдык. Биринчиден Акак сага чоң рахмат бизге ушинтип вебинар өткөзүп кеткенге. Махабат эже сизге да чоң рахмат суроолорго жооп берип колдоп кеттиңиз. Жана ошондой эле баардык катышуучуларга, студенттерибизге рахмат айтам. Биздин вебинарларыбыз уланмакчы мындан кийин. Акак сенде дагы сөз бар окшойт. Сиз жыйынтыктардын алдында мен тиги оюнду жыйынтыктап койсокпу деп айттым. Туура аны унутуп калбайлык. Ооба. 2 киши бинго деп жооп берди. Биринчиси Нурс бинго Дортмунд деп жооп берди. Экинчиси РКМ Wirtschafts Informatik бинго деп. Окей. Экөөңөрдүн контактыңарды мага жазып кое аласыңарбы? Мүмкүн болсо. Кайсы жактан? Инстаграммы? Эгер Инстаграм болсо андан жакшы болот. Инстаграмда Акактын өзүнүн профили бар, ошол жерден жазып койсоңуздар болот. Менин профилимди бул жака таштап коеюн. Чатка таштап койдум, ошол жакта мага байланышып коесуңар. Рахмат жо. Ошол анда эмесе баардыгыңыздарга жакшы эс алууларды каалайм. Эртең бүтүү күнү дагы бошпуз. Анан ийгиликтерди каалайм. Анан биздин вебинарларыбыз уланмакчы. Дагы ар бир биз негизинен ар бир 2 жума, 3 жумада бир вебинар өткөзүп атабыз. Дагы чакырууларды жөнөтөбүз, темаларды тактайбыз. Ошол чоң рахмат силерге. Анда эмесе жакшы калгыла. Силерге да чоң рахмат. Чоң рахмат. Сонун болду. Жакшы калыңдар.